Карабек байке, куш келипсиз. Биринчиден, саламатсызбы? Салам алейкум. Мына ушу жакындан бери сиз дагы ушу ислам ааламына деген ушу дин боюнча философия, футурология деген илимдер менен шариктенип жүргөнүңүздү билем. Анан мына жакындан бери ушу Куранды окуп үйрөнүп атканыңыз, анан ушу Курандын нотасы деген бир терминди киргизип айта баштадыңыз да. Анан ушул боюнча бир кыскача сөз кылсаңыз. Анан дагы бир башка мыкты темалар бар экен. Ошонун үстүнө кеңири сөз кылсак. Эми баягы илимдин чеги жок. Бир эле дисциплинага, бир эле илимий багытка байланып туруп алган мен үчүн туура эмес. Муну өзүм туура эмес деп эсептейм. Эгерде адам чынында илим болом десең, ар кыл билимдин булактарынан түпкүрүнөн бери маалымат болуш керек. Ансыз илимий ачылышың жарабайт. Өзүңдүн ошол жасаган иштериң бир кандайдыр бир эффект, бир натыйжа бериш керек. Анан Куран жөнүндө сурап калдың. Бул Куранды изилдеп баштаганым көп эле тафсирлер бар экен, көп эле котормолор бар экен. Анан ар ким ар кандай түкшүмөлдөп түшүндүрүп жүрүшөт. Анан ойлоп койдум, бу эмне? Мындай карасаң эле чоочун эле бир мындай араб тамгалары түшүнүксүз эле болчу. Анан карайынчы деп анан атайын ушул тажвид окуусун баштадым да. Бу эми баягы 2-3 ай эле болду баштаганыма. Бу Курандын тажвидинде жанагы окуунун эрежелери алифбесинен баштап ар кандай мисалы үчүн тыныш белгилери, үндөштүрүү белгилери, голосовка так. Ошолор жанагы кесра, фетха, сукун, андан тышкары мед лазым, мед тобигы, идгом, игзар деген нерселерди колдонбойча Куранды окуп мындай кириш мүмкүн эмес экен. Муну бул жөн эле окуп ийе турган китеп эмес. Муну мындай үндөштүрүп, ошол үнүң да мукам болуш керек экен. Тилиң да келиш керек экен. Жанагы айын дегендерди туура алыш керек экен. Анан ошону менен ачылат экен. Бирок бир айтып кое турган жерим, мен Куранды динчил болоюн деп окуп аткан жерим жок. Муну илимий жактан карап, бу эмне деген адамзатка берилген, бул эмне деген улуу китеп, бу эмне үчүн ыйык деп аталат деп карасам, окуп баягы салыштырып ар кыл котормолорду, ар кыл тафсирлерди карап отурганда өзүмчө ачылыш жасадым. Бул Куран жөн эле адамдар жазып койгон нерсе эмес. Бул чынында тетиги 7-катмар бийик измерениялардан, бийик чен өлчөмдөрдүн, ошол эгелердин деп коелу, периштелер аркылуу жиберген бир улуу илим экендигине мен көзүм жетти. Анан бул ар бир сүрөнүн өзүнчө стили, өзүнчө лексикасы, өзүнчө мындай бир морфологиясы, өзүнчө бир сөз каражаттары ар башка болуп куулуп, анан уйкаштыктары мындай керемет экендиги мени аябай таң калтырып, эмгиче мындай окуган сайын кадимкидей этим түктүйүп чыгат да, мындай. Бул керемет окуу экен да. Бир кандайдыр бир күчтүү сезесиз кадимкидей. Анан муну окуганда мындай көл шал болуп тердеп те кетесиң. Ошого кирип ошол сүрөлөрдү, аяттарды окуп, анан кайра кайталап, ошо жаңылып калсаң, кайра ошол жерди оңдоп кеткенден кийин мындай өз эле жолго түшүп, мындай жакшы кетип калганын караганда, анан жанагы биздин молдолор коос кылып окуйт го, ошолорго абдан суктанам да. Вот алар абдан жетишкен. Кырааты менен келтирип окуган. Ушундай жакшынакай кылып окуп атышпайбы биздин аалымдар. Анан албетте муну кенен комплекстүү илимий жол менен караш керек. Себеби азыр жанагы көнүп калган бейиш тосок, өлүм өмүр
деген эле нерселер менен чектешкен доор өттү. Азыр диндин эски доору бүттү десек болот. Азыр илим менен дин экөө кошулуп, интегралдуу түрдө жаңы ачылыштын доору келди десек болот. Ошолордун биринчи эшик каккан баягы жарчысы бул биздин замандашыбыз Темиралы Кунашев экендигине, ошол Кыргыздан чыккандыгына мен абдан чоң сыймыктануу менен карап турам да. Демек сиз бул китепти толук окуп чыктыңыз да, Котормону жана мурда чыккан китептер боюнча маалыматыңыз барбы? Котормону толук окуп чыктым десем болот, котормолорду. Себеби 5-6 котормолор бар ар кандай. Акыркы ошол соңку котормо бул Темиралы Кунашевдуку. Анан салыштырып караганда маани жагынан келгенде баягы ар түрдүү эшик терезелери ар башка экендиги сезилип турат да. Бирөө бул эшиктен кирсе, бул эшиктен кирип баягы өзүнүн мунарасынан карап ошого жараша маанисин которуп берип аткандыгы. Эми бул албетте чоң эмгек, бирок Темиралыныкы өзгөчө. Демек, бул котормо жөнүндө кенен сөз кылсак болот экен да. Мен дагы мына бул котормо менен башынан баштап таанышмын. Чындыгында мени ушунчалык аябай таң калтырган. Себеби дегенде бул кишинин мурунку китептерин да окуп чыктым да. Анан окуп аны түшүнбөй да бир топ бар болдум. Чындыгында бул өтө татаал илимий термин менен, тил менен жазылган китеп экен көрсө. Анан сизге ушул илим пост катары кандай таасир берди ушул китеп? Бул китепти дегенде окуганда эле 2008-2009 жылдары көргөндө эле мен айттым, мунун бир жаңы кубулуш экен, бул башкача подход, башкача нерсе экен. Муну атайын отуруп алып изилдеш керек. Бул жаңыча көз караш экен деп ошондо эле байкадым эле да. Өзүнө айткан жерим бар. Анан экинчи маселе, бул Темиралы жөн эле динчил катары которгон жок. Муну ошол комплекстүү, баягы ар тараптуу, окумуштуу катарында которгон экен. Болбосо азыркы динде көпчүлүгү жалаң эле адамды өлүмгө даярдайт. Кабыр сурагына даяр бол, тиги дүйнөдө мындай кылса бейишке барасың, мындай кылсаң тозокко барасың, анан өлүмдөн жыты арымга келет деген эле сөздөрдү угасың. Ал эми ошол Куранды тафсирлөөдө эми илимий жол менен жаңыча тафсирлеп, мынакей ошого күбө, священный Коран 3 периода человечества деп орус тилинде чыккан экен. Эми адам расасынын 3 доору жөнүндө болуп атат. Эми дагы бир том чыгышы мүмкүн, адамдын генетикалык өзгөчөлүктөрү, ушул высшийлер берген маалымат боюнча географиялык өзгөчөлүктөр, геологиялык өзгөчөлүктөр, анан жанагы тарыхый окуялардын хронологиялык жана тиги геофизикалык жайгаштырылышы жөнүндө. Анан андан ары космологияга кетебиз, астрофизикага кетебиз. Анан андан ары там кантип биз ошол галактикада өзүбүздүн ордубузду ээлей алабыз, кантип жогорку күчтөр менен байланышка түзө алабыз. Себеби галактикалык коалиция деген бар, ошол адамзаттан бир күтүп атат. Эгерде силерде мындай бир кенедей да болсо, жылыштар болсо, биз колубузду берүүгө даярбыз деп. Биз адамзаты даяр эмес болуп атабыз ошого. Себеби биздин моралдык акыбалыбыз ошол бийиктикке жете элек болуп жатат. Ал күчтөр кимдер ошондо? Ал күчтөр жанагы эле ушул китептерде айтылган айрым өкүлдөрдүн өкүлдөрү. Ошол бизге аты заты азырынча айтыла элек. Илимде азырынча белгисиз алар. Илимде официалдуу, расмий илимде белгисиз. Бирок жана зигустар деген бар. Анан дагы башка күчтөр бар. Анан душман тиги кас күчтөр бар. Бизге кастарын тиккен күчтөр бар. Мисалы үчүн жанагы боз
боз чаарлар деп коет, серые. Так, ошол сыяктуу дагы күчтөр бар. Бирок алардын жолун бизге жолотпой тосуп турган биздин баягы союздаштарыбыз бар десек болот. Ошондуктан азыр космосту багындыруу эмес, космос менен ошо камыр жумур болуп тил табышуу бул өзү адамзаттын бир маанилүү маселелердин бири да. Ошого ушу биздин мына биздин ыйык Куранды изилдөөнүн өзү чоң жардам берет. Мына ошол жогорку күчтөр деп ушул маселени негизи бизде ушул деги эле ошо космосту изилдегендер, мына футурологдор көп эле ошо нерселерди чыгарышып атат. Ошо ааламдар менен байланыш алып аткандар болуп атат, мисалы үчүн ар кандай бир жолдор менен. Ошолордун баарысын ушу айтканда, ошо сиз айткандай ошо жогорку күчтөр деп берип атат. Бирок ушул күнгө чейин ал күчтөр кимдер экендиги, деги эле алар эмнени каалайт, кандай жол экендиги жөнүндө бир так маалымат жок да. Анан ошого караганда мына биздин ушу Темирлан акенин ушул китебинде мына Шамбала тууралуу бир чоң институт жөнүндө сөз кылып атат да. Бул жерде көрсө ушу адам атадан бери көздөй эле бизде ушу ааламда ушу адамзат үчүн Алланын түз жолу үчүн кызмат кылып аткан тирүү пайгамбарлар бар экен, бир нече. Мына 8 пайгамбар деп бул жерде жазыптыр. Азыркы күнгө чейин ушу мынакей ушу космостон баштап жерге чейин ушу адамзатты бүт көзөмөлдөп, жана сиз айткандай ошо жардам берип, ошо жолду түздөп турган ошолор деп берип атат да. Демек бул боюнча дагы бир кандайдыр бир сөз кылсак болор бекен? Эми бул боюнча азыр публика кандай кабыл алат, мен билбейм. Себеби фантазер дешим мүмкүн. Ар кандай тоскоолдуктар болушу мүмкүн. Бул жөнүндө айтаардан мурда мен ушул Темикемдин эле китебинин рамкасында кеп кылайын. Мисалы үчүн буга мен терең ишенем. Темиралы жазган эпохалардын, доорлордун миллиондогон жылдар бою адам доору 342 миллион жыл болуп атат. Андан кийин ал доордогу адамдар кетти да, ал раса. Анын ордуна Нух пайгамбардын доору деп аталып атат, 111 миллион 240 миң жыл болуп атат так. Анан булар акыркы элдер, акыркы калайыктар деп эсептелинип атат. Анан булардагы баягы дөөлөр, алптар, бир көздүүлөр, үч көздүүлөр деген ар кандай расалар болгон да. Ошолор мифте гана белгиленип калып калган, адамдын баягы акыл эсинин түпкүрүндө турат булар. Ошол эле динозавр доорунда жашап, ошол динозаврлардан кем калбаган баягы дене түзүлүшү, алптардын баягы доору болгон. Алардын өзүнчө маданияты, өзүнчө бир көз карашы алардыкыда башкача болгон. Жанагы Египет менен тиги Латын Америкасындагы момундай кынаган миңдеген, жүздөгөн тонна ташты, пластилин сыяктуу момундай кынаган алптар бул эмне деген техниканы колдонгону азырынча белгисиз. Мүмкүн жанагы телекинез аркылуу иштешкенби, же дагы башка сырлары барбы, азыр ача элекпиз. Аны азыр расмий илим аны ачкандан коркот. Аны башканы кой. Анан мынакей азыр Авраам доору деп атат, Ибрахим доору. Жаңы эле башталып атат. Жаңы эле чет ойло элек 5 миң жыл болуптур, туурабы? Темикенин жазганы боюнча 302 миллион 760 миң жыл берилип атат, ошол акыр заманга чейинки шанс. Ошонун ичинде биз эмнени үлгүрүшүбүз керек? Биз өзүбүздү бийик адамзат катары, бийик раса катары көтөргөнгө үлгүрүшүбүз керек. Экинчиден, жер планетасын баягы жыландар кабыгын таштагандай башка бир жаңы саярага, жаңы планетага көчө турган, мүмкүн физикалык телолору жок эле бир башка жандыктарга айланабызбы эволюциялык жол менен? Бул дагы маселе. Анан мунун бардыгы тең ушул китепте берилиптир. Маалымат катары берилип жатат.
Анан ошо эволюция жөнүндө да мынакей азыр сиз да айтып кеттиңиз, ошо динозаврлар доорунда ушундай маалыматтар мына бүгүнкү күндө табылып атат деп, алардын сүрөттөрүн көрүп атабыз. Бирок илим бүгүнкү күндө ошо ачыкка чыгарбай атат, жана сиз айткандай эле. Бүгүнкү күндө биз ошо жана Дарвиндин эволюциясы деген түшүнүктү колдонсок болобу же болбойбу? Илимпоздордун пикири кандай бул боюнча? Эми илимде ар кандай концепциялар, ар кандай баягы тиягынан да изилдеп көргөн көп аракеттер болгон да. Ошол эле дарвинизм бул дагы бир аракет. Ушундай болуш керек деген эле бир божомол. Теория. Ал шорду абышка кийин 82ге чыкканда аябай өкүнгөн. Ошол менен аябай чоң жаңылып алып турмун. Туура эмес бунун баардыгы деп булар мойнуна алышкан. Анан ал байкуш мойнуна алганына карабай эле бир жазылып койгон 1856-жылы чыгып койгон китебин эле тепкилеп эле эмгиче эле байкуш Дарвиндин арбагын жөн койбой атабыз. Ал киши деле мойнуна алып башкача болуш керек болчу деп. Исаак Ньютон деле өзүнүн теориясын өлөрүнө 3 ай калганда кадимкидей башкача жаңы теорияларга келип, анан бул физика мындай болбош керек деп жазып койгон нерселерин эмгиче алып чыгыш элек. Анан карабайсыңарбы эми? Демек бизде ошо илимде дагы кандайдыр бир ошо элди мындай бир башкарыш үчүн ошо пайдаланып көп маалыматтарды жашырып аткан бир күч бар турбайбы анда? Аябай туура айттың. Ошо манипуляция кылуу үчүн бурмалоо жолу аябай күчтүү колдонуп келатат. Бул илимде да бар, динде да бар, экөөндө тең бар. Бурмалоо жолу менен окутуп, анан жана ар кандай жанагы радикалдашкан тиги топтор пайда болуп атат, жамааттар. Ар кандай дини гана эмес, илимий дагы консервативдик, илимдеги консервативдик бир зыяндуу нерселер бар. Адамзатка керек эмес, тескерисинче зыян келтире турган. Мисалы үчүн эйнштейнианство бул азыр четинен туура эмес экендиги далилденип жатат. Ошол сыяктуу мындай динде дагы, илимде дагы адамды өстүрбөй, кармап атайын кыянаттык жол менен башка жака буруп, артта калтыруунун аракеттери аябай күчтүү. Демек, ушундай бир атайын бир чоң топ бунун үстүндө кармап тура турбайбы анда бүгүнкү күндө? Бул саясат. Саясат, Бул диниң да саясат, илимиң да саясат. Ошол саясий күчтөрдүн жана дүйнөнү башкарам деген жолосо өзүнүн таасирин кандайдыр региондорго, элдерге жайылтам деген күчтөрдүн атайын жасалган кыянаттык саясаты катары түшүнүлөт. Бул жолдон кантип чыксак болот? Кандай жолдор бар? Бул жолдон эми интегралдык изилдөөлөр аркылуу бир жакшы концепция керек. Жакшы илимий идеологиялык багыт керек. Ошонун тегерегинде баш кошуп айталы, табият таануунун бир интегралдык өзгөчөлүктөрүн табуу керек. Ал үчүн адамдын өзүнүн ички ою, пейили түз болуш керек экен. Пейлиң түз болсо эле сен түз жолго чыгат экенсиң. Менимче ушу дин менен илим экөө бири менен тил табышып, дин дагы бийик деңгээлде болуш керек, илимий деңгээлде болуш керек. Илим дагы ошол ишенимди, адамдын ишенимин көтөрө турган бир мындай ыйман негизинде түзүлгөн бир күчтүү илимий мектептерди ачыш керек. Ушул илим академиясын, ореки иман академиясы дейбизби, кандайдыр бир жаңы академиялык топ ачып, ошол медицинада, ошол технологияда, информациялык IT технологияларда, космикалык техникаларда, генетикада, атүгүл хирургияда, көп бардык нерселерде, айыл чарбасында, мисалы үчүн шаарда туруп алып эле, базардан албай эле өзүң эле жашылча жемишти өстүрсөң болот. Бизде суу деген көп, а суу жетишпейт. Эмнеге? Себеби биз табият менен иштегенди билбейбиз, пайдаланганды билбейбиз. Ошонун бардыгы тең эле адамдын ички пейилине жараша болот экен баягы. Ички пейилиши, анан ошо илимдин өнүгүшү менен ошонун бүт барысын бир калыпка алып кетсек, бир жылыш болуш керек да, туурабы? Анан экинчи маселе, мынакей сиз ушул темада ой жүгүрткөн окумуштуу катары
менде да ушу бир суроого жооп издеп келем да. Ушу бир топ ушу акыркы күндөрү чындыгында мен ойлонткон ошол маселе болуп калды. Мына биз мусулман жамааты деп коеюн, мынакей ошо мусулмандар баарыбыз ишенебиз. Куран бул Аллахтан берилген бир жол жобо. Жөнөкөй эмес, ошо кыяматка чейин ошо адамзат карманып жашай турган бир толук жол жобо да. Бунун ичинде илим да турат, мейли кайсы математикасын алабызбы, космологиясын алабызбы, эмбриологиясын алабызбы, география дейбизби, бүт бардык илимдин бул жерде ошо орду бар да. Анан ошо Кудай Таала ошо бизге ошо Куранды бергенден кийин мусулмандар, биз мусулмандар бүт дүйнөдө ошо элди алдыга жолго башташыбыз керек эле да. Демек мына бизде Кудайдын китеби турат биздин колубузда. Бул жөнөкөй китеп эмес. Жана сиз айткандай бунун ичинде абдан көп нерселер бар да. Анан бирок бүгүнкү күндө мына ошо мусулман жамааты дегеле ошо мына ислам өлкөлөрү илим техникалык прогресстен өтө аркада калды да. Маданий деңгээлди де айтпай эле коелу. Бул жанында да көп маселе бар. Жакында ошо бир инибиз айтып кетти. Мени ушул абдан мындай эме кылдырды да, ойлондурду да, айтты. Эмне үчүн дейт, исламдын маданиятын биз Европадан көрүп атабыз дейт. Чынында ошондой болуш керек дейт. Мисалы үчүн көчөдө бир нерсе жатса бир адам базып барып албайт дейт аны дейт. Уурулук деген жок дейт. Адамдарга вежливый мамиле кылышат дейт, бүт баарысы жөнөкөй дейт. А бирок алардын ички дүйнөсү менен салыштырып келсең, аларда жүрөгүндө ислам жок дейт. Баягы көп нерселер кирип кеткен, жана ошол эле жанагы аморалдык нерселер, эркек менен эркектин үйлөнүшү, аял менен аялдын үйлөнүшү, ошо окшогон нерселерин карап турсаң, алар өтө бузулган эл болуп калып атат дейт да. А биз мусулманбыз дейбиз, бирок адеп акылабыз алардын ошо жанагы көчө маданиятына жетпейт дейт. Ал жагынан аксайбыз дейт. А илимге десек дейт, мынакей бизде дейт, баарыбыздан аркада калдык дейт. Мына Японияны алып көрөлү дейт, башка жакта алып. Эмне үчүн биз аларда илимдүү боло албайбыз? Негизи мына ошонун бүт баарысын алыш керек эле. Биздин ошо аалымдар эмне үчүн бизди ошо окутпайт дегендей бир ызазын айтты да. Эмне үчүн биз мусулмандар ошо аркада калабыз деп. Эми сиз мына ошо окумуштуу катары, ошо Куран менен кабары бар киши катары эмне дейт элеңиз? Ушул биздин кемчилигибизби же эмне? Дегеле ошо мусулман жамаатын. Ой жүгүртүүнү оңдош керек экен да. Эң биринчи адам ой менен адамда эгерде биз туура жыйынтык чыгарганды биле элекпиз. Көп нерсени айтабыз, көп туура нерсе айтылат. О, улуу доор келатат, о, алтын доор келатат, о, биз улуу элбиз, о, кыргыз элбиз, о, биз нур элибиз, о, биз манасыбыз бар, о, биздин момундай таяна турган момундай бир маданий салттык таянычтарыбыз көп деп айтабыз. Бирок биздин ой жүгүртүүбүз өтө эле кууш бир мындай алкакка түшүп калган. Ошол алкактан чыга албай, себеби жалпы эле ислам дүйнөсүндөгү элдердин ой жүгүртүүсү кууш алкакка түшүп калган. Бул эмне? Бул эң биринчи аялдардын укугун чектөө. Азыр актанып киришет. Жок, биз аялдарды аябай сыйлайбыз деп. Сыйлабайт. Аялдарга аябай жаман мамиле кылат ислам мамлекеттеринде. Кара жанагы траурный кара чүпүрөктү жаап коюп, ошондон чыгарбай, анан тиги билим бербейт аял затына. Аял заты бийлик бутактарында катышпайт. Аны айтсаң эле силер анда жылаңачтанып жүрө берер. Ой, жылаңачтанбай этпей эле татынакай эле башкарып атат. Мына Молдавиянын президенти жакында шайланган карагыла, Ангела Меркелди карагыла, тетиги Кореяны да аял башкарды эле, жаман болгон эмес негизинен так. Японияда деле аялдар жакшынакай роль ойноп атат. Пакистанды тиги жанагы аял башкарбадыбы премьер-министр болуп. Дели тиги Индияда деле аял башкарбады беле. Дегеле жаман болгон жок. Ошондуктан биз аял менен эркектин укугун теңөө жөнүндө кеп жок. Аял менен эркектин баягы ой жүгүртүү мүмкүндүгүн арттырыш керек. Ошо бирине бири эриш аркак болуп, ушул атайын Алла Таалам жуп кылып жараткандан кийин анда эмне жуп кылып жаратпай эле койбойбу? Анда жалаң эркектерди эле жаратып койбойбу? Үй бүлө институтун бир жогорку деңгээлге алып чыгуу маселеси. Ушул жерде өзүң айтып аткан үй бүлө институту бул эми номер 1 да.
үй бүлө бекем болмоюнча, үй бүлөнүн баалуулугу, наркы көтөрүлмөйүнчө коом эч убакта өнүкпөйт. Европаны эмне көтөрдү? Европаны илим билим көтөргөн. Ошол эле тиги байыркы антикалык гректердин, антикалык римдиктердин жазгандары унутулуп калып, жана орто кылымда батышта унутулуп калган христиандык караңгы доордо. Ошону ислам окумуштуулары алып чыккан биринчи. Ошолор алып чыгып анан көрсөтүп, анан ошолордун баягы ачкан мектептер, ошолор анан тез Европа жактан тез кабыл алынып, алардын ой жүгүртүүсү башка инженердик, жаратуучулук, жаратмандык мындай бийиктикке өсүп кеткен да. Анан алардан биз кайра тескерисинче баягы эле бейиш менен тозоктун эле баягы рамкасына чыгарбай калдык. Чыга албай калдык. Анан азыр окутса эле жанагы эле өлүмдү эле эстетет. А жашоону жашаш керек да, ошо жашоону түзүш керек. Мындай турмуштун жакшы шарттарын түзүш керек. Анан жанагы технологиялык жаңылыктын бардыгы ошо батыштан келип атпайбы? Анан Япония Мейдзи революциясы болгондо 1867-жылдан баштап балдарын Америкага, Европага окууга жиберишкен, акчасын аянбай туруп. Анан жакшынакай мына ошондо дагы 100 жылдан кийин араң азыркы Японияга жетти, бир кылымдан кийин. Демек биз балдарды, азыркы балдарды мыкты даярдай алсак, демек биз бир кылымдын ичинде мейли биздин көзүбүз өткөндөн кийин сонун күчтүү Кыргызстанды тургузуп кете алабыз. Бүгүнкү күндө ошо илим менен диндин ортосундагы айырма өтө чоң болуп калгандай да. Бизде ушу мына дин светтик өлкө дегенден кийин балким ушунун да таасириби, мынакей илим билим мамлекеттин мойнуна өттү дагы бул өзүнчө жол болуп калды. Ал эми дин муфтияттын ичинде бул өзүнчө жол болуп калды да. Бири менен бири баягы бөлүнүп калды. Балким ошол себептен бизде ошо диний чөйрө сабатсыз болуп калып атабы, же кандай болуп калып атат. Анан мына бул жерден антип айтайлы десек, мына Темиралы Кунашев бул жерде өтө чоң бир эмгекти жасап коюптур. Жана сиз айткандай, адамзаттын доорунан беринки бүт жанагы илимий артефакттардын баарысын ортого коюп бул жерде. Анан ошо доорду Курандагы айтылган маалыматтар менен баарыбыз ошо Куранга туура келет экен да. Анан болгондо дагы ошо бир методологиясын таап, анын изилдөөнүн ар бир маалыматты 19 аяттан, анан ошол жанагы адамзаттын тарыхынын биздин жылга салыштырмалуу бир күнү 1000 жылга барабар экендиги боюнча эсептеп келгендегилери мына бүгүнкү күндөгү ошо илимий булактардагы табылган маалыматтар менен дал келип калып атат да. Муну мен эмнен айтайын деп атам. Мисалы, мына жанагы Урал чөлкөмүндө табылган таш плита, карта түзүлгөн жана Чувровдун эмесиндеги Башкирияда табылган. Мындан 120 миллион жыл мурдагы табылган карта деп мына бүгүн окумуштуулар айтып чыгышты да. 120 миллион жыл мурдагы түзүлгөн карта экен. Аны табышыптыр, себеби ошо картанын бир бурчунда 2 үлүлдү койгон экен да. Анын сыртынан ошо жанагы өтө күчтүү материалдар менен капталган. Ошо ичиндеги үлүлдүн жашын эсептегенде мындан 120 миллион жыл мурдун жашаган үлүл экен. Ошону менен келгенде ал айтып атат, мынакей дейт, доказательство бул дейт, мынакей ошо адам атанын доорунан топон сууга чейинки цивилизациянын өнүккөн калдыгы ушул деп мындай ишенимдүү айтып атат да. Себеби дегенде 120 миллион жыл мурда Нух пайгамбардын доору келе элек болчу. Бул адам атанын дооруна тиешелүү нерсе. Мына ошону биз билсек болот. Ошол учурда эле адам ушунчалык өнүккөн. Экинчиден ал картаны ошо космостон тартылган съемка менен жасамайынча ал картаны жасашка мүмкүн эмес экен. Бул окумуштуулардын өздөрүнүн бүгүнкү айтып аткан пикирлери да. Мына ошол учурда эле космоско учкан экен, бүт баарысын изилдеп мына таптыр. Биздин илимпоздор али ал таштын кандай жасалышын да билбейт экен. Анын технологиясын али мүмкүн эмес экен да жасаганга. Демек ушундай цивилизациялар өткөн дейт, мына адам атадан ошол бизге калыптыр дейт. Андан кийинки эле ошол жанагы Нух пайгамбардын доорунда 2 чоң катастрофа болду дейт. Биринчиси бул мындан 65 миллион жыл мурдагы ошо динозаврлар доорунун кыйрагандагысы. Ал учурда ошол эле ошо динозаврлар менен параметрлери туура келген алп адамдар жашаган.
Bunun бүт барысын ошо жана сиз айткандай эле илимпоздор ушул күнгө чейин жашырып келди. Бирок мунун барысы ачыкка чыгып калды деп мына айтып атат. Бул да мына Куранда ошо эсептесек, жанагы бир жылын 1000 жылдан эсептегендеги Нух пайгамбардын доору менен андан кийинки жанагы Нух пайгамбар ошо топон суунун алдында үңкүргө кирип экинип жашап калган балдардын 300 жылдан кийинки ойгонушу менен эсептегенде ошо 111 миллион жылга туура келип калат экен да. Ошондой 309 жыл менен эсептегенде. Анан бул ошол менен коюп атат. Мынакей дейт. Ошол ал доордон дагы бизге бир эстелик калыптыр дейт. Бул мына ошо Ливиядагы жанагы курулуштар калып калган. Ошо алыптардын курулуштары, алардын ошо бийиктиги менен эле эсептеп койсо болот дейт, бүт барысы дейт. Андан кийинки цивилизация дагы өнүгүү адам отуруп дейт. Мынакей ошо таштарды куруп, пирамидаларды жасап, ал эмес мына ошо Тибеттеги жана Кайлас тоосундагы пирамида кылып туруп, мынакей кыркып жасагандыгы бул уже мына ачыкка чыгып калды дейт. Бул окумуштуулар айтып атат. Бир нече тоо пирамида болуп жасалгандыгы тууралуу. А буну Куранда ачык эле айтып атат дейт. Мынакей силер тоолорду үйдө кылып кыркып жасап тамсалып атасыңар деп дейт. Аларга мына ушундай мүмкүнчүлүктөр берилиптир дейт да. Анан ошонун бүт барысын мындай карап келсек, чындыгында эле ошо илимдеги азыркы табылып аткан илимий жетишкендиктер менен ошо аныкталган маалыматтар ошо Курандагы хронология менен туура келип калганын жана сиз айткандай Кунашев бул жерде ошо ачылыш катары чыгарып атат да, бирок ал өзү айтпайт, муну мен ачылыш жасадым дейт. Бул Курандын ачылышы дейт, меники эмес дейт. Мүмкүн башка окумуштуулар бул Казакстанда же болбосо Россияда бир жерде жасалган болсо, менин оюмча муну алга чейин чугулуп бүт дүйнөгө сенсация кылып жиберишмек да. А бизде бул боюнча мынакей ошо окумуштуулардан биринчи жолу чыгып аткан сиз болуп атасыз, мынакей ошо окумуш эме жасалыптыр деп. Ал эми аалымдарыбыздан бул боюнча али сөз айтканга дагы эч кимдин немеси жете элек. Балким алар да окуп ойлонуп аткандыр, эми күтүп атабыз, мүмкүн алар да бир сөзүн айтат. Демек, бул Кудай, дин, философия, бунун бүт барысы каалайбызбы, каалабайбызбы, ошо адамдын башталышы менен аягына чейинки нерсени камтыйт турбайбы? Анда ошо биздин дегел ошо келечек бүгүнкү күндө кандай эмеге алып барышыбыз керек? Биз ушу окуунун дагы бир системаларын өзгөртүшкө туура келет го дейм анда. Сен мени бир нерсе айтууга мажбурлап атасың. Жанатан берки сен айткан сөздөрүң аябай проблемалуу, аябай чоң масштабтуу маселелер да. Сен чоң маселени козгоп салдың. Эми бул жерде эң биринчи иретте ой жүгүртүүнүн жаңы стили, жаңы усулу керек болуп турат. Экинчи толкун жанагы вибрациялуу түрдө кабыл ала турган, жаңы толкунду жарата турган, жаңы толкунду кабыл ала турган ойдун кодун табышыбыз керек биз. Ошол код бизди башкача ойлонууга алып келет дагы. Ушул ыйык Куран сыяктуу дагы сырдуу китептер бар. Буга герменевтика деп коет, жанагы сырларды ача турган илим. Ошол аркылуу ачып караса, адам өзү жаңыча көз караш менен кароого мүмкүнчүлүк ачылат. Мына эми Темикенин жазганын кара, мисалы, мунун табылгасы жанагы сукуф ыйык свитоктор менен белгиленген бир свитокто бир баягы бир блок информация кетип атпайбы, 19 аяттан турган, так, 19 сүйлөмдөн турган. Ошол аяттардын ар кайсы сүрөлөрдө жайгаштырылып, үзүлүп жайгаштырылышы бул негизинен чырмалышкан бир системалуу ойду өтө татаал системаны көрсөтөт атат. Куран эмне үчүн түшүнүксүз болуп жатат? Көпчүлүк коронавирустерге, көпчүлүк жанагы аалымдарга түшүнүксүз болуп аткан себеби алар ошо темиралы көргөн системаны көрө элек. Буга чейин көрбөй келишти. Бул өзү менимче дүйнөлүк ачылыш. Мунун дагы алдыда дагы далай дагы кептер болот го. Ошондо дагы айтарбыз. Анан жанагы жаңы толкун жыштыгын өздөштүрүп, ошол ойдун жыштыгы, ойдун мисалы үчүн вибрациясы бул чен өлчөмгө байланыштуу болот. Сен кайсы чен өлчөмдө жүрсөң, ошого жараша оюңдун стили да өзгөрөт да. Ошондо сен комплекстүү адам болуп,
bir günü Kur'an'da açasың, bir günü Vedalarda açасың, bir günü belki Torat, İncil'lerde kayra başынан karap çıkasың. Ал эми Kur'an болсо Torat, İncil'lerдин уlandысы да, мындайча айтканда, аларды бекемдеген, алардын так эмес жерлерин кайра тактап, ордуна койгон илим да бул өзү. Себеби Мухаммед алейхиссалам бул өзү пайгамбарлардын эң акыркысы, мындан ары пайгамбар келбейт, адамзат өздөштүрсөң, ушуну өздөштүрүп кал, эволюциялык жол сеники деп жогорку күчтөр ошондой бизге осуят берген да. Эми бул анан эми жаңы интегралдык билимдерге келиш үчүн биз жалпы эле билим системасын, билим берүү системасын жаңы жолго коюшубуз керек. Азыркыдай примитивдүү системадан чыгуу керек. Азыркыдай балдардын жөн эле бир, мисалы үчүн 15 жыл бала бакыран 15 жыл убактысы өлүп атат жөн эле. Мектепте, да? Мектепте өлүп атат. Бул балдарга азыр сапаттуу билим берилген жок. Жанагы жазылып жаткан жанагы окуу китептеринин бардыгы тең, алар кечээки күндүн ошо 20-чы кылымдын вибрациясына, толкунчуштугуна туура келген учебниктер болчу ошол туура. Эми 21-чи жылы жаңыча жанагы интегралдык деп атпаймынбы, диний, илимий, тарыхый, гуманитардык, табигый илимдердин бардыгы тең бир тартипке келип, ошол балдарга жаңылык ача турган, чыгармачылык, жаратмандык ача турган жаңы системаны киргизүү аябай талап кылынат да. Ошондуктан биздин илим билим берүү министрлигине эгер рекомендация бере турган болсок, булар ошол шартты аткара турган, ошондой ой жүгүртө ала турган кадрларды алыш керек. Ошо министерстводон баштап, тиги мектептерге чейин мугалимдерди, ага эжелер жаңадан окутуш керек. Анан азыр мектептердин бардыгы тең жалаң келин кыздар окутуп атат. Эркектер азайды. Мугалимдин тиги күчү кетти. Баягы мурункудай авторитет жок. Ошо мугалимдерге мурункудай авторитет бериш үчүн мугалимдердин өздөрү күчтүү кадрлар болуп, өзүнө күчтүү окуучуларды окута турган мугалимдер керек. Ал мугалимдер даярдаш үчүн ал өзүнчө, значит, демек билим берүү системасын мектептен баштап жогорку окуу жайларына чейин таптакыр түп тамырынан бери жаңы принципте ойготуш керек. Демек, окуунун ошо методологияларга чейин барсын өзгөрүшкө туура келе турбайбы? Албетте, бул системалуу методологиялык принцип, мындайча айтканда, ушу заманга жараша болбосо биз артта калганыбыз калган. Эгерде билим берүү системасы өнүксө, экономика дүркүрөп өнүгөт. Эл аралык соода сатык аябай мыкты жолго коюлат. Биздин коргонуу күчүбүз дагы башкача болот. Техникалык дагы тышкары дагы дипломатиялык дагы мындай мүмкүнчүлүктөр ачылат. Бул өзү адамдарды жогорку бийиктикке көтөрүп жибере турган нерсе да, жана жаңы жыштыкка өтүш керек деп аткан нерсем ошол. Бүгүнкү күндө чындыгында мына бизден деле билимдүү жаштар көп экен, мындай карап отурсак. Мына ошол эле Америкада, Японияда бир топ ушу алдыңкы өнүккөн технологиялардын ошо башкаруучу кызматтарына чейин жетип калган мына кыргыз кыз жигиттерибиз бар экен. Бирок бүгүнкү күндө биз алардын кызматын пайдалана албай атабыз, биринчиден. Анан экинчиден бизде бир ушундай нерсе пайда болуп калды, мына сиз ошо экономика жөнүндө жакшы айттыңыз. Биз эч качан Японияны же Американы кууп жете албайбыз. Себеби биз өндүрүштүк нерселерди жасап, анан бир нерсе өндүрүп чыкканга чейин алар уже мындан дагы күчтүү нерселерди чыгарат. Эч качан биз оппонент боло албайбыз. Ошон үчүн биз алардыкын эле пайдаланып, сатып алып жашай беришибиз керек деген бир түшүнүк пайда болуп калды да. Биз баары бир аларга жете албайбыз дегендей. Бул ойдон кантип ошо элди эмеге салсак болот? Айттым, жанагы жаңы толкунчуштук энергетикалык бир күчтү өзүбүздөн табышыбыз керек. Айталык, Алымбек Момбеков деген биздин бир нумеролог генийибиз бар. Ошонун какшап айтып аткандарын кашайып көрбөй атабыз биз. Ошону финансировать этип, ошонун негизинде
бир өзүнчө илимий изилдөө институттарын ачыш керек. Ал жигит аян түрүндө алды, анын деңгээли жетпейт аны, чүнкү өзү дагы түшүнө элек эмне алганын. Бирок негизинен принцибин түшүндүрүп бергенге аракет кылып жүрөт. Ал эми анын түпкү негизи жанагы Никола Тесла, Казимир жанагы Серл сыяктуу генийлердин деңгээлинен дагы өйдө кеткен деңгээл бул ошол эле Алымбектин алгандары. Темиралынын которгон Кураны бул өзүнчө керемет дүнүйө. Дагы башка ачылыштар жасап, мынакей суудан тиги кыймылдаткычтарды жасап, ошо машинени жүргүзө турган жигиттер чыккан. Деги эле колдобой атышпайбы? Шаршенбек Таштенбеков деген бир генийибиз бар эле ат башыдан чыккан. Өзү жасаган НЛО менен учкан, өмүрүн тиги тобокелдикке салып туруп, капчыгайдын бирөөзүнө так эчтеке болгон эмес, конгон. Анан ал ошол күйүүтүнөн эле өлүп кетти, ал 44 жашында. Тиги колдогон эч ким болгон жок. Бизнесмендер дагы, өкмөт дагы колдобой койду. Себеби алардын ой жүгүртүү вибрациясы, ой жүгүртүү концентрациясы башка жакта да, талаада. А бул жерде жаңыча волновой режимге киришибиз керек да. Ошентип биз өлүп кете алабыз. Ал бирөөлөрдү туурап кереги жок. Биздин жол ошого акыры алып барууга тийиш. Ал эми чет өлкөгө жалаң таланттуу, өнүккөн, мыкты кыз жигиттер кетип атат дагы. Кыздарыбыз башка жактан кайын таап алып атат. Балдарыбыз дагы ошол жактан ырыскысын таап, Кыргызстанга мындай ошол жана 15 жыл кеткен убакытты ата-энесинин акчасы бүт бардыгы тең талаага кетип атат. Бул трагедия, бул улуттук трагедия. Эми мынакей кайрадан ушул китепке келели. Бүгүнкү бизди жолуктуруп аткан тема да ушул болгондон кийин мына сиз азыр окумуштуу катары айттыңыз, бул китеп мына ушу илимий деңгээлдеги аябай мыкты китеп болуптур. Экинчиден бул Куран жөнүндө, деги эле дин жөнүндө бир чоң ачылыш экен деген маанинде айттыңыз. Биздин окумуштууларга, аалымдарга кандай кеңеш берет элеңиз? Биз ушу ойдон эле калып калышыбыз керекпи, же эмне кылышыбыз керек? Мындан ары дагы өнүгүп буну изилдеп, дагы бир илимий деңгээлге аракет кылышыбыз керекпи? Эми баягы башынан бери тапталып калган бир жол бар, илимий практикалык конференция деген. Бул жерде илимий дагы, практикалык дагы жагын алып караш керек. Турмушка ушул эмгек жашообузга, турмушубузга эмне өзгөртүү киргизе алат деген бул өзү практикалык жагы. Ал эми илимий жагы бул кандай ойлонууну кандай деңгээлге көтөрө алат. Ал эми диний жагы боло турган болсо, биздин ишенимибизди кантип мындай бир кашкайган анык жолго чыгара алат. Эч кандай талашсыз, эч кандай конфронтациясыз татынакай жолго алып чыга алат деген мааниде бир илимий практикалык конференция өткөрүп коюш керек. Ошол жерден анан бардыгы келишсин, диний аалымдар келсин, окумуштуулар келсин, саясатчылар келсин, ойлонгон жаштар келсин, өздөрүнүн баягы тилектерин айтсын, ооба. Анан бул китепти чыгарууга негизи коомчулук тараптан болобу, бийлик тараптан болобу, чоң баягы финансылык тирек, жардам керек. Эгерде элдин 1%-ине жетип калса ушул китеп, айталык 60 000 тиги тираж менен 1%-ине жетип калса, бул демек ушул биздин элибиздин түшүнүгү, балдарыбыздын кругозору көтөрүлөт деген сөз. Анан дагы бир маселе болду, мынакей ушул китеп чыкканда бүгүнкү күндө ушу коомчулукта дагы ушундай суроолор көп болуп атат. Эмне үчүн бул китепке муфтияттан уруксат берилген жок деген суроолор болуп атат да. Бизде ушундай бир эме пайда болуп калыптыр. Эгерде диний бир китептер жазылса, сөзсүз муфтияттын уруксаты керек. Анан ошондон кийин гана пайдаланса болот деген бир түшүнүк пайда болуп калыптыр да. Ушуга сиз кандай карайсыз? Бул жерде муфтиятты чакырып кереги жок. Куран, жалпы эле Куран бул муфтияттын менчиги эмес. Бул муфтияттын энчиси эмес. Бул жалпы адамзаттын энчиси. Бул жерде мусулмандар дагы, христиандар дагы, буддисттер дагы бардыгы тең
бардыгы үчүн тең жазылган китеп. Бул жерде динге ишенгендер, тиги атеисттер, анан жанагы орто жолдогулар бардыгы тең, бардыгына тең илим. Ошондуктан бул жерде муфтият, же академия наук, же болбосо дагы бирөөлөрдүн кол коюп берүүсү бул жерде ал муктаждуу нерсе эмес. Себеби Куран эч кимдин менчиги эмес бул жерде. Менин оюм ушундай. Демек Куранга ар ким өз көз карашы менен мындай кирсе болот экен да? Албетте, бул жерде бул анын үстүнө Темиралы жана айрым акындарга окшоп шарт тиги ыргайландырып которуп салган жери жок. Бул жер илимий негизге салып, ошону санжаптап, ошонун бардыгын тең бүт ар тараптан комплекстүү карап туруп иштелген эмгек экен бул. Жөн эле котормо эмес. Демек бул жерде биз ошо Курандын кандай которулганын эмес, котормочу деги эле эмне ойду айткысы келди. Курандан эмне таап, эмнени элге жарыя кылган. Ошол жагына көбүрөөк аракет кылып үйрөнүшүбүз керек турбайбы анда? Курандын ошол жөнүндө ойлонушубуз керек экен да. Практикалык жагы. Канткенде адамдардын ой жүгүртүү ыкмасы өзгөрөт. Ой жүгүртүү ыкмасы момундай бөлөк оореки ушул Курандан алынган билимдерди бөлөк ар кандай баягы илимий тармактарга алып туруп колдонгондо ошондо элдин дагы көз карашы өзгөрөт. Мына маселе практикалык маселеси ошондо да. Ошондо биздин турмушка болгон көз карашыбыз, бирибизге болгон көз карашыбыз, улут катары калыптанышыбыздын бардыгы тең ошого байланыштуу болот. Дагы бир айтып кете турган абдан курч маселе бул дин адамдардын биринин этин бирине жегизген, өзүнүн боорун өзүнө жегизген кара мүртөс таш боор саясатка айланды. Ушул жагы жаман болуп турат диндин. Динди мындай колдонбош керек. Дин деген бул өзү адамдын Алланын чексиз сүйүүсү бизге берилдиби? Абаны берип атабы? 2 мүнөт абаң жок болсо өлөсүң. Сууну берип атабы? Тиги бир жума суу ичпесең өлөсүң. Азыгын берип атабы? 1 ай азык жебесең өлөсүң. Бардыгын тең сураган жокко. Ошол эле Бакаранын 21-22 аятында жана башка сүрөлөрдө көп эле айтып атат. Айлана шүгүрчүлүк келтиргенди үйрөнгүлөчү деп атат. Бириңер араздашпай, нааразы болгонду токтоткулачы деп атат Куран. Аллах Таала өзү айтып атат. Жок, биз жакшы нерсеге атаандаш кылачы деп. Ушу жакшылык жасаганга умтулгулачы деп атат да, шашкыла деп атат. Анан биз жок, биз карама каршылыкты жакшы көрөт экенбиз, тирешкенди. Анан диндин өзү саясат болуп алганда, дүйнөнү башкаруунун саясаты. Анан адамдарды мындай миллиондогон адамдарды өзүнө баш ийдирип бир идеологияга киргизүүнүн саясаты. Анан адамдарды жек көрсөтүү үчүн атайын секталарга жанагы тиги багыттарга бөлүп, жанагындай ар кандай жамааттарга, анан адамдарды бир үй бүлөдө 2-3төн дин, бир үй бүлөдө 2-3төн жанагы диний багыттарга кеткен үй бүлөлөр бар. Кырылышып туугандыктан кетип атышат. Мына ошол саясаттан кетиш керек. Ошол саясаттан кетиш үчүн жалпы мамлекеттик бир идеологиянын негизин иштөө учуру келди окшойт. Бул албетте конституциядан башталат. Туура конституция жазылса, ошол конституцияны колдонуп эле ошол туура саясатты алып кетсе болот. Мына диний саясатты токтотуш керек. Бирине бирин кагыштырган, жанагы партиялар кандай бирине бири каршы турса, бийлик менен эл бирине бири астерден кырылышып кете жаздады. Эми диний саясат бул өзү эң баягы кандай десем, от менен ойногон саясат, мындайча айтканда. Адамдардын түбүнө жетип кое турган бул диний саясат. Мына ушуну токтотуш керек да. Айтканыңызга мен да толук кошулам. Биз кандайдыр бир деңгээлде ошо советтик тарбиянын таасиринен баягы атеизмди кабыл алдык. Баягы динге тез мындай сырт көз караш менен карап чоңоюп калдык көпчүлүгүбүз. Анан ошол эле учурда мынакей советтик доору жоголгондон кийин бир вакуум пайда болду да. Аң сезимде, деги эле ушул ишенимде болобу, кандайдыр бир жүрөктө вакуум пайда болду. Биз кимбиз деген суроого кайра баштадык да.
биз кайдан келдик, эмнеге жаралдык, анан мына ошо жанагы бизде маймылдан жаралдык дегенге буга чейин менимче эч ким деле ишенген эмес. Бүгүн ошо анча мынчалар бар экен. Кээ бирлер дагы ошо эволюциянын эмесинде жүрүшөт. Мына сиз бүгүн айтып кеттиңиз, демек эволюция бул атайын бир кармалып аткан бир кандайдыр бир топтун кызыкчылыгында кармалып аткан бир нерсе болуп калды деген. Мен да буга толук кошулам. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз Куран жөнүндө болобу, дин жөнүндө болобу, саясат жөнүндө болобу, илим жөнүндө болобу кайрадан бир жаңыча көз караш менен кароого, бир үстөлгө отуруп, бир талкуулап маселени карашка мажбур экенибизди айтып атат да. Ошон үчүн мынакей бүгүн сиз дагы абдан жакшы маселелерди айтып, мынакей оюңузду ортого өрүстүңүз. Сизге чоң рахмат. Ошо Алла буйруса дагы ошо мындан дагы мыкты жолдор, мыкты бир ачылыштар чыгып, кыргыз элибиз, деги эле мамлекетибиз, деги эле ошо адамзат бир алдыга өнүп өсүп чыкса деген тилек. Чоң рахмат сизге. Саламатта болуңуз. Сизге да чоң рахмат.